Небересине сөз берели ушул. Ассалому алейкум. Балдарынан дагы неберелери шириндейт да, ата. Мына жаныңызда небереңиз отурат. Мен экинчи баласынын баласымын, уулу. Кариэл атам мени жакшы билет. Эми эмне дейм, биринчи ирет атама узун өмүр, ден соолук. Кыргызда мындай сөз бар да: «Атаң тирүү бар кезде, — дейт, — сен кийиксиң, билип ал, — дейт да. — Аскалардай көк тиреп, сен бийиксиң, билип ал, — дейт. Атаң тирүү бар кезде дөөлөт болот, билип ал, — дейт. Жыгылганда таянар жөлөк болот, билип ал, — дейт. Кагылам ата, карааның кубат дем берет. Батаңыз бизге теңдешкис бакыт, чоң белек, ата. Өмүрдө узак оорубай узак жашаңыз. Акыл кеп, кеңеш, тарбияңыз дагы көп керек, ата. Рахмат, рахмат. Мен, ата, сизди мен өзгөчө жакшы көрөм. Рахмат, айналайын. Аны өзүңүз жакшы билет, ата. Рахмат, балам. Сиз оорубай жүрсөңүз, биз ойлогон максаттардын баары болот. Туура, балам. Эртең атам болбой калса деген неме өтө кыйнап коет кээдечи. Ошону ойлонуп алып, кээде эч кимге айта албай ойлонуп калам да. Ал нерседен Аллах Таалам алыс кылсын, баардыгыбыздын ушундай аталарыбыз болсун. Сиз муну интернетке жүктөйт экенсиз. Атабызды сыйлайлы. Чоң атамды мен жакшы көрөм. Рахмат. Аябай сонун болду, бирок чынына келгенде бул ар бир көрүүчүнүн көзүнөн жашты жөн эле чыгарат го бул сөздөр. Аябай сонун. Мына небереңиздин сөзүн уктуңуз да. Ооба. Ушундай керемет сөздөрдү айтты эми. Ушуну өзүнчө бөлүп ютубка коем, Кудай буюрса. Башкаларга сабак болсун.